Жалал Абад. Канчанчы апрель болуп калды? 7-апрель да. Бакиева көчөсү. Тайгараев таксилердин стоянкасы. Беспредел. Эмне кылып чечебиз эми? Эми мамлекеттик органдар бар да, мэрия, ГАИ, милиция. Башка жарандардын укуктарын чектетпеш үчүн мындай тартип түзүп бериш керек. Ошого Жалал Абад шаар мэриясы эмне кыласыңар билбейм, маселени чечиш керек да. Мына карасаңар, экинчи катар коюп ташаган. Биякта башка бир беспредельщиктер. Таксини карагыла. Туугандар, азыр ГАИ чакырдык. Беспредельщиктер менен кылып берсин депчи. Сразу реакция берип баштады. ГАИ кызматкерлер келди, тазаланып баштады. Ассаламу алейкум. Сөзсүз түрдө мына чара көрүш керек экен да. Кымбаттуу инспектор, мына да чара көрүп бергилечи кана. Тосуп алат. Кечиресиздер. Шопурагилер. Туура нерсени болду. Туура. Силердин могу турганыңардан нарушение. Туура. Урматтуу инспектор. Берип коюң, кечирип коюң. Жазбайлы. Эми ошо турабы? Койгонуңар мындай кылып? Жок, туура эмес эми. Койбой болот да, бирөөнүн акысынан кирип атасыңар. Бар да, бир турабы бар. Кирейин деп чыгып атат. Эми канча жолу эскертилет. Азыр келип эскерттик, турабы? Кайра эле коюп атасыз. Алар этке түшөт да, ошо кайтып. Жок эле да, турабы. Эми биз баарын эскертпейбиз да, турабы? Секунд эле болду да. Сен кимсиң? Атың ким? Бакыт. Сен ГАИсиңби? ГАИ эмесмин. Анда өзүңдү тааныштыр да анда. Тааныштырбайм. Мен эмнеге сени тааныштырам? Анда сен ким? Сен кимсиң? Өзүңчө эле активист болуп атасың өзүңчө. Активистмин мен. Өзүңчө эле активист. Сен кимсиң? ГАИ бул орозонун күндө жаман көрүнбөй эле койсоң, ушунча адам тирлик кылып жүрөт, бала чака багып жүрөт. Сен ушу менен акча табам деп аракет кылып атасың, туурабы? Ушу менен бала чакаңды багасың. Бул харам акча менен багып жүрө бер, уктуңбу? Жок. 99 жолу чыгарбайсың блогер болуп. Мына полный рядпы? Эркек болсоң, көчөдө жалаң бол, эркектер эртең эркектер болуп каласың бир жерде. Кийин каласың, азыр жолукмай мен. Мен эмне туура эмес нерсе кылып атамбы? Туура эмес кылып атасың. Эмне туура эмес? Туура эмес кылып атасың. Туурабы мына койгонуңар пробкасындай. Токто, токто. Ушунда блогер экенсиң. Мэрияга кир дагы. Жок, мен бирге удобство создавать этип берсин бизге, таксилерге. Удобство создавать этип берсин. Ал боюнча өзүңөр киргиле. Анда сенин ишиң канча бир менен? Мага тоскоолдук жаратып атасыңар. Каяка сага тоскоол жаратып? Ооба, мага жаратып атасыңар. Сага жаратып. Жаратып атасыңар, ооба. Ушундай жаратып атасың. Мага жакпайт мындай турганыңар, экинчи катар турганыңар. Сен кимсиң жакпагыдай? Мен. Биз да Кыргызстандын гражданибизбиз. Туп тура. Анда Кыргызстандын мыйзамдарын сактагыла. Анда Кыргызстандын мыйзамдарын сактагыла. Мыйзамдычы, мыйзам биринчи удобство создавать этип бер, анан кийин. Бар анда кайрыл анда мэрге. Бар кайрыл ушунчалык тартып. Жок, туура эмес ба? Жаза албасаңчы. Жок, жаза албасаңчы. Колду бер. Колду бер, жазасыңбы? Жаз анда чекеден. Кой, айтпа. Бир адам айынан спор ойнобо кой. Анда буга эми жазба. Жаза чекеден жаза, бардың. Жаз анда. Жаз анда. Так, тоскоолдук жаратпаңыздар. Кой, айтпа, айтпа. Бир адам айынан. Жок, бир стоянка төлөп атасыз, эмнеге жазасың? Парковщик чакырды. Жок, мына парковщик. Айдар алып ал, братан. Жок, ГАИга бул отчет этем деп койдуруп атат. Онуга жаздат. Бар мэрияга айтам да сен. Онуга жаздат. Онуга жаздат алай. Жок, ака, алам биздин коллега да. Жок, түшүнүп атам мен бул, бирок азыр мунун айынан мияктагыларга жаздырбай эле коеюн. Мына эмне кыласың? Өчөшүп. Кайсы кайсы бересиз? Өчөшүп. Кимге акча бересиз? Кайсы ГАИга, кайсы мамлекетке берип атасыз? Бардыгы бар да. КМУСка берип атасызбы? Кимге берип атасыз акчаны? Төгөм да мен. Кимге төгөт? Банкка төгөм. Банкка албайт биринчиден. Силер турганыңар мыйзамсыз, бере турбагыла. Урматтуу инспектор, сиз чекеден кыла бериңиз. Булар эми өздөрү кимге акча берсе өздөрү чечип алсын. Жок. Эми мен жөн эле келип сайылган жок.